Саламатсыздарбы, урматтуу Кылым ТВ YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Экрандан сиздер көрүп турган Ford Focus 3 унаасы сатылат. Абалы аябай жакшы. 2013-жылы чыгарылган, сол рулдуу, механика, 255 000 километр пробег жүргөн, идеальный состояние десек болот. Эч кандай күрөөгө коюлган эмес, жол эрежесин бузуп айыпка тартылган эмес, мамлекеттик салыктары толугу менен төлөнгөн. Учурда унааны эч кандай жасай турган жери жок, сатып алган адам только айдаш керек. Лобовойлору эч кандай сыныгы, трещина кеткен эмес, родной краска. Бул унааны Жалал Абад облусунун Шамалды Сай, Кызыл Жар аймактарынан барып көрсөңүздөр болот. Экранда жазылган телефон номурга кайрылып, баасын да билип алсаңыздар болот. Баасын 550 000 сом деп ээси айтып атат. Бул базар баасы, дагы сүйлөшүп, мүмкүн арзандатып сатып алсаңыздар болот болуш керек. Ал үчүн экрандагы номурларга байланышып көрүңүздөр.